Биз айлыкты, пенсияны 10 000 кылабыз дейт. Пенсияны жылда көтөрөбүз, урматтуу агайын туугандар, сөз көтөрөбүз. Алар 10 000 кылса, мен 11 000 кылып берем, урматтуу агайын туугандар. Муну унутпагыла. Мына айтып атышат, биз айлыкты 20 кылабыз дейт, 25 000 кылабыз дейт. Алар 25 000 кылса, мен 26 000 кылып берем. Мага ишенгиле, урматтуу агайын туугандар, ишенгиле. Эмне үчүн дегенде. Калктын казаны кайнабайт дейт. Бар экенсиң го, балам, мейли. Мунун баардыгына точка коюу керек. Мына мен эгерде президент болуп калсам, эртең, Кудай буюрса, болом. Кыргызстан башка Кыргызстан болот. Айтканың келсин, балам, айтканың келсин. Айлыктар 100 000 сомдон болот. Амин. Пенсия, пособия 70 000ден болот. Канча? 70 000. 70 000 болобу? Бир 5000 кошуп койсун, балам. Мейли, аксакал. Аксакалдын сөзү жерде калбасын, 75 000 болот. Ага делемей. Болобу? Бирок айлык менен пенсия көтөрүлгөнүнө жараша базардагы баалар дагы бир аз көтөрүлөт. Аны мен ачык айтышым керек. 1 килограмм картошка 100 доллар болот. Амин, ноокаттыктар болуп кетет экен да, а? 1 килограмм канттын баасы 200 долларга чыгат. Амин. Э, балам, мындай да, сеники мындай болуп калган жокпу? Айлык 100 000, пенсия 70 000, картошка 100 доллар. Мындай болуп калган жок сеники? Илгери бирөөнүн ити бар экен да. Иттин байланган жынжырынын узундугу 2 метр экен, бирок касасы 3 метр наракта турат экен. Кийин бирөө келип дагы иттин мойнунда жынжырын 3 метрге узартып туруп, касаны 5 метрге жылдырып коюптур. Неме, ушу биздин касага тийишпей эле койгулагын, балам. Аксакал, иттин кесеси канча метрде турганын мен билбейм. Бирок мен башка нерсени билем. Мен президент болсом, ар бир кыргызстандыктын үйүндө 10 килограммдан алтын болот, айтып коеюн. Астагфирулла. Канча килодан? 10 килограммдан жетеби? Ome, эмне, жетпесе дагы бересиңби? Үйдө алтын менен эле кулак чукуп жатат экенбиз да, чалкалап эле.